Мына Томан гафны эстеп отканда кечеги ана харизмский кыздар деп сүмөлөк пысырып аткан кыздар бар го ана шелептер. Солардын видеосунан көрөм алдым. Көрүп катып калдым бирок раз. Мен буга айран кылып аткам жок да энди шелеп алар бөлөк. Өзбек бола ма, харизмский бола ма, самаргандский бола ма, өзүнүн проблемасы. Мен аз ашуум келип аткан жер Тома пиддес болуп сүйлөп чыкканда киши. Соларды айтып да желептер билет көтүн ашып чыккан. Жана бир зат деп. Каралпакта бир гап бар да, түрсүй жок, түрсүй жыртка болот деген да. Бул сүмөлөк пысырган кыздардын эч болбосо бутунда түрсүйү бар да. Тома сенин бутунда түрсүйүң ам жок, видеолоруң бар го анаң. Сиген эртең таркатып берсек, блядь, пиздец болосуң го, менде бар мисалы үчүн. Ана 26-да сиксип аткан микрорайондо, блядь. Сенин түрсүйүң жок ам го анаң. Сиген. Сен не кыласың, бирөөдү айтып, блядь, бирөөдүн үстүнөн күлөп, блядь, өзүң бир жүргөн желепсең анаң. Сен мектептин убактынан билет түрсүйүң бок бок болуп жүрөр эң анан сен путуңду сыпыра албай да ар кимен сиксип анан буламы жылар менен сиксип өзбек өкмөтү менен байланыштырасаң билет какой то 3-4 желепти билет интернеттен чыгып кеткен эмне жумушуң бар сенин өкмөт менен билет айтсаң желепти айт билет өзүң эм желепсең го анан сен жүргөн улас Тома эртең сен өзүңдүн видеоңду таркайт. О кыздардын путунда түрсүйү болсо сенин путуңда түрсүйүң жок видеоң таркайт жакында күттүр ошол жерге болсо да.